Башка кишиге кызыл китеп чыгарып, 40 сотыйымда берип коюп, мени мыйзамсыз, каттоодо жок деп гана коюшту да. Мына, азыр токтоңуз. Сизге ошондо 40 сотуңузду обещать этип туруп бербей коюп атышабы? Бербей, мына турат. Бул киши кызыл китеби турат колунда. Силер катталбай калган деп атасыңар. Эмне, бул киши жасап алганбы же тигил жанагы ошол кадастр жанагындай коррупциялык жол менен берген? Кадастрда ошондой болгон да. Коррупциялык жол менен кызыл китеп берип Урматтуу бирок президент, каттабай койгон. Урматтуу президент, көрүп коюңуз, кат прокуратура, ушул эле прокуратура катталып турат деп берген. Өз көзүңүз менен көрбөсөңүз, мына соттон да ыргытып коюп атат, жазап атат сотто, көрсөтүп коюңузчу. Каттоодо турат деп, мына прокуратураныкы 20 соттон кийин алдым. Алып келдим. Демек, бул кишинин күнөөсү жок. Күнөөсү жок, госрегистрдин жетекчиси. Коррупционер кадастрдын бир күнөөсү болуп атабы? Кылмыш жоопкерчилигине тартып, андайларды камаш керек болчу да. Аким, прокурор, баарыңар тиги бул кишинин дагы 40 сотук жерин бербей койду деп атпайбы? Анысын бергиле, башка 20сын бердик деп атасыңар, 20сын дагы бергиле. Мейли, эмне салынбасын, мектеп салынабы, темир жол салынабы.